менен алып картошка ачайм. Бир колуңуз менен эле бүт барбы? Эй, көнүп алгам уже. Айда жок, жашотумуш ошо көндүрөт экен да. Эмне кылабыз анан? Ошентип тазалайм, сыпырам ошентип. Жөргөлөп жүрүп тамагымды жасайм. Бияқта кошуналардан жардам сурап коляскама эмеме кылып алып чыгып беришет. Амансыздарбы Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү. Супер ТВ каналы буга чейин жардамга муктаж үйлөрдү чагылдырып, элден биз жардам сурап бир канча репортаждарды чагылдырып келген болсок, бүгүн дагы биз ошол тарифте силерге бул репортаж сунуштайбыз. Айтайын дегеним, буга чейин 7-класста окуган Айчүрөк Сулайманова деген кызыбыз коробка Ош базарында коробка чогултуп өз энесин бакканы интернет булактарына чыккан болчу. Ошол кыз бүгүнкү учурда, бүгүнкү күндө боёго жетип турмуш жолуна узап, азыркы күндө апасынын жашоо турмушун силерге биз чагылдырууга даярбыз. Келиңиздер, баарыбыз чогуу көрөлү. Азыркы учурда кандай шартта жашайт, эмне менен алеканын баарын биз менен чогуу көрүңүз. Жүрүңүздөр. Ким бар, саламатсызбы же? Эн соңуз жакшы. Отуруңуз, отуруңуз, отуруңуз. Кемем эмнеден баштайм? Мен башта тартылгам. Эл жуттун баары жана чет өлкөдөгү кыргыздар билет мени. Мен жашоо турмушум кандай экен. Ушул жерге квартирага келдим эле. Өкмөткө жүгүрөр, жүгүрөр уже бүттүм мен. Же кабыл албайчы мен сөзкөн, мен көйгөйүм уккан чоңдордон жок. Ошо жерде кыйналып, ушул квартирада балам менен жашап атам. Балам 9-чу классты бүтүп, 9-нун базасы менен жанагы телефон ремонт жагына окуп атат, студент азыр. Азыр сабакта окшойт да, жооп күнүдө. Студент ал. Азыр практика жүрөт, практика ошо жакта жүрөт. Бая буга чейин интернетке чыкты эле кызыңыз тууралуу материал. Кызыңыз азыркы учурда турмуш жолуна узаган турбайбы? Куттуктайбыз сизге. Ошо кызымды да кээ бирлери ишенбей, ошо кызы бар эмес беле анын дегенде сөздөр кийинки баягы эме чыкканда ошондой эме комментарий жазып атты мага. А бирок ал кызым турмуш кетти, ал да өз жолун таап кетиш керек да, кечке эле мен кармап тура бербейм да. Ошо Таласка кетти, үч эмчек деген айылга кетти. Кудай шүгүр, өз деген таап алды. Андан санда келип турат, бирок азыр ал эми өз жашоосу да, ал кечке эле мага жардам бере бербейт да. Ал өз жашоосу менен алек. Болду, өзүм аракет кылып мынтип эмесин сөөктөрүн жумшартып коюп турат, мынтип тартып массаж кылып мынтип. Колуңузга дайыма массаж кылып туруш керек экен сизге. Ошого мен эме кылып кайрылып аткам да. Картошка ачайм. Бир колуңуз менен эле бүт барбы? Эй, көнүп алгам уже. Айда жок, жашоо турмуш ошого көндүрөт экен да. Эмне кылабыз анан? Анан ким жасат деп отура беремби? Барбы көмүрүңүз? Жок. Даярдыңыз, камындыңыз сыздарбы жеке? Кышка мен только өкмөттүн отунун алдым. Көмүргө бөлгөн акчаны квартирама берип коюп, мына азыр эми көмүр ала албай отурам. Азыр деле суу экен үйүңүз, эмне менен жылытып атасыз? Кантип жылытып атасыз? Мо аба баракелден мен эптеп жылытып атам. Мунун дагы күнү түн сайылса 1000 сомго чейин чаап чыгып кетет экен. Эметкенге чейин эптеп 1,5 чыгар, ушу көмүр отун жагына жардам бере турган. Кошуларым жакшы. Кээде келип жардам берип билген көргөндөр келип жардам берип эметип турушат.
ушинтип тазалайм, сыпырам ушинтип. Жүрүп-жүрүп тамагым жасайм. Кебир ошо кошуналарымды таң калат. Ушинтип жүрүмөлөп жүрүп сыпырып атса же деп. Айда жок чашы ошо так айтканда. Эбсмиллах. Ушин тип коляскага өзүм отуруп бияктагы кошуналардан жардам сурап коляскага эмне кылып алып чыгып беришет. Бул отундарды өкмөттөн алдым мен. 3,5 куп беришти. Муну эми жардап алганга киши жок. Эми ошо проблема болду. Жардап албап, биякта складыма кирем. Отуным бар, көмүрүм жок. Бири болсо бири жок. Айда жок, жашы ошо экен. Өзүңүзчө кээде зериккенде көчөгө чыгып ушундай бир аз элдер менен сүйлөшүү басып турасызбы? Эшикке чыгып, көчөгө чыгам деп эмеге чейин чыгып, ошол жерде бир жер бар, мэрия карайт. Хотя бы ошол жердин башын деле ачып берсе жакшы болмок мага. Аккумулятор заряд менен жүрөт турбайбы? Заряд менен жүрөт. Заряд бир күнгө жетет. Бир күн? Заряд жетет. Ошентип ашкана деп ашкананын эки капталы мэрия карайт. Ошонун бир жагын деле башын ачып берип койсо жакшы эле болмок мага. Жерго если жер берип калса салып берем деген жаштар чыгат экен. Бирок ошо жер жок, жоктон башка эчтеке айтпай атышпайбы. Магазин сагазинге балаңыздар барабы же сиздер өзүңүз? Жок, өзүм барам мен. Өзүңүз барасызбы? Бул жерде эме бар да калсоодо магазин бар да чоң магазин. Ошо жерге. Өзүм барып өзүм соода кылам. Ошо баарын өзүм башта өзүм көнүп алгам, бүт баарын өзүм алам. Барып келелиби магазинге? Сиз мурда эмне жумуш кылчу элеңиз сиже? Мурун мен түрктөрүн эме технолог болуп иштегем. Мурунда мен эркектер болгон кыз болчумун. Технолог иштеп кемесин жанагы колбасанын обложкасын чыгарчубуз. Кайсыл жактан болосуз? Өзүм Нарындан, Атбаштан болом. Атбаштан болосузбу? Кайсыл жакка көйтүп жүрсүз? Чумгал. Чумгалга? Чаек. Ал жолдошум да индилетти. Ал киши да авария болуп, буту колу сынып темир менен жүрөт. Азыркы учурдабы? Азыркы эмесин учурда ошо темир менен жүрөт. Ал кыштын күнү буту колу кармайт, билесиң эле. Суук тартат. Башты мындай айтканда чыгып, мен элим да өзүм да индилетмин, семьямда да. Мисалы бир үйдө эсли мен барып алсам, өз үйүмө. Бягам эле. Можерди коет. Тиянын өтүп сүйлөп барат, биянын өтүп кеткен турмайм. Бир үйдөн төрт семья чыгат анда. Мен барып алсам, төрт семьянын дөлт болуп чыгат. Ошон үчүн мен шаарда ошо кычыкта жатып, эл журтума көрүнүп, ушу мага элим, журтум гана мага жардам берип, ошолор менен жашоого умтулуп да койду. Же болсо үмүтүм үзүлүп калып, подвалдашып атканда үмүтүм үзүлүп калган эми ушинтер өлөт экен ушу кычыкта деп. Жолдошуңуз менен катышпайсызбы азыр? Жок, жолдошум бала чакасына келип турат. Келип акыбалын сурап келип, акыбалын сурап кетсе эле ошол деле мага чоң эле. Жок, алдын көтөрүп турам эле. Ошол жерден соода кылып турам. Ошо жалаң өзүм барын өзүм кылып көнүп алгам.
Аз жашоом ошондой. Төлгөн ошо жана көзүмдүн тирүүсүндө. Тиги балама үй жай кылып берсем деген эки көзүмдө. Бир туугандарым деле бар, жок эмес, Кудай ачыгы бар. Эн атам жок, эн атам каза болуп калган. Төрт кыз, төрт эркекпиз. Төрт эркектин экөөсү рождённый индивидтер. Бирөөсүн аялы менен индивид. Анан эжелерим болсо үч эжем бар. Үч эжемдин экөө жесир, эрлери жок, майда балдар менен турмуш эмеде эптеп жашап жатат. Анан алар мага кандып жардам берилет. Анан улуу эже менен улуу агам каза болуп калган. Bu yıl 9 yıl oldu. İnsült aldım davleniyeden. O zaman 9 bu yıl 9 yıl oldu. Kaleskede oturup kaldım. Bu menkeğin güçlüsüken, 37 tür varken, güçlüsüken. Hani mindim biri basa, atı bas basa, oşa tuşta kalattı. Buraçlar oşanla diagnoz çağırken. Birinci grupa indi var kılışkan. 2000 son pasobi alalım. Malı 2000 geçti, geçti ki geçetmeyin. Өзүм маракепти, өзүм аракетте балама тамак жасап жашообузду өткөрүп атабыз, эмне кылабыз? А канча төлөйсүз бул батирге? Бул жерге негизи батирдин өзүнө 2,5. Свети, суусу, мусору бар бир 3 чыгат. А пособиясыз? А пособиям 2000. Баягы интернетте буга чейин айчурок чыкканда жылуу квартирага чыгышты деген чыкпады, ал элдин баары ошол квартираны алып берди деп алышкан арабтар. Алар алып берген эмес, аны деген төлкө квартира сизмейт этишкен. Айына 10 миңден төлөшчү. Анан бир жыл жакшы төлөштү, кийинки жыл уже отказ кылып кетишти. Анткени ал жерде баягы директорду алмашып, кыргыз келин болгон экен, ал келин уже бербей барып, уже бербей баратам, барган бербей бара баштаткан сообщение алсам. Ошо эми отказ кылышты. Отказ кылышты, бир себеп төлөй албайбыз, башка спонсор иште деп койду. Ошо менен көчөдө калдым ал квартира. Анан айла жок ушул жерге улуу кызым менен күйөө балам экөө келип анан ушул жерге чыгарышты. А канча убакыт болуп биякта жашап атканыңыз? Бул жерге эле 5 жылдай болуптур. 5-6 жыл болду бул жерге келгениме дагы. Мен ошо мен көгөйүмдү ушу Сада Жапаров угуп койсо жакшы болмок. Мен ошо үй алсам эле жер алсам деген оюм бар болчу. Ошо кайрылып катта жазгам. Өзүмдүн частный клиникага түшсөмбү дегем. Массаж кылып колбуттон масса иглотерапия алайын дегем. Частный клиникага антип жазсаң алар тиги өкмөттүн больницасына өкмөттүн больницасына ийтек эле жатып атам, бирок аяктан действие берген жок да. Ошон частныйга түшүп лечение кылсам деп ойлогом мен өзүмө. Ошо азыркы ошо баягы өткөндө тартылгандан кийинки жашоо турмушум азыр ушундай. Ошо мен жалпы элиме, жалпы кыргыз элиме дагы эле жардам сурайм. Азыр болсо кызым турмушка келди, балам эле көзгүчө кыйналып калдым. Алла ыраазылыгы үчүн жардамыңыздар, колуңуздарды сунуп койсоңуздар, жаман көрбөйсүңүздөр, кайра эле бул келин улам улам чыга беребиз деп. Бирок менин жашоо турмушум ошого келтирип атат, айла жоктон чыгууга туура келип атат. Өзүңүздү жакшы караңыз. Ден соолукта болуңуз. Кийинки жолугушубуз буюрса, жашооңузда чоң өзгөртүүлөр менен болгон болсун. Өзүңүздү жакшы караңыз апа. Алла ыраазы болсун, элиме ыраазымын, Алла ыраазы болсун элиме. Супер ТВ каналы муктаж болгон үйлөргө маалыматтык колдоо буга чейин көрсөтүп келген өзүңүздөр жакшы билесиздер. Андай маалыматтык колдоону биз дагы да болсо көрсөтө бермекчибиз деген сөздү айткым келип турат. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө аман эсен туруңуздар. Жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.